Аябай жарыяланды. Өз кезегинде Бириштик кырдаалдар башкаруу борборунун аябай жарыяланды. Биринчи чогулуш саат 6да сиздин жетекчилигиңизде өттү, биринчи тапшырмалар коюлду. Андан кийин жалпылаганда, срочниктер менен кошкондо 157 куткаруучу бүгүнкү кезде даяр турат. Ал эми техникалар боюнча 13 бирдик. Ушул 157 куткаруучунун жеткирүүгө баардык лагерь менен жабдыктар менен жеткирүүгө 13 бирдик автотехника турат. Анын ичинде беш техника АСМ, эки скорый помощь. Ал эми жабдыктар боюнча айта турган болсок, бүгүнкү күндө бизде жети комплект гидравликалык авариялык куткаруу шаймандары даяр. Баардык тамак аш, азык түлүк, дары дармектердин баардыгы салынып, жүктөлүп, запаска алынган. Бүгүнкү күндө бизде 2,5 тонна дизелдик майдын запасы бар.